Kim birödün ayıbın jaşırsa Allah Taala'nın ayıbın jaşırat deyt. Orozoңuzlar kabul bolsun. 5-nji kanalda orozodo 30 kün tele dolbor efirde. Sizlerin hizmetinizde Temirlan Akmatov. Bugün biz oşul orozo jana jaşılık degen temada söz kılabız sizler menen çogu. Anıktan biz menen birge bolıңuzlar. Bugünkü temanı oşul körkömdöp, çıraylı kılıp oşul elibizге jalpı musulmandarga jetkizүү үчүн биз конок чакырганбыз. Олжой уулу Райымбек. Журналист, блогер. Ассалому алейкум. Орозоңуз кабыл болсун. Алейкум салам. Анда эл журт менен таанышып алыңыз. Амандашып. Ассалому алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар, бардыгыңыздарды Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рамазан айы бул өтө берекелүү ай, Рамазан айы Аллах Тааланын рахматы жагган ай. Рамазан айында ыйык Курани Карим түшкөн. Ошондуктан бардыгыңыздарга бул айда Аллах Тааланын эң жакшы нерселерин алып калышыңыздарды мен абдан ынтызармын жана ошону каалап кетем сиздерге. Жана Кудайым буйурса, ушул Рамазан айында көптөгөн биздин Кыргызстандагы моң мусулмандар, деги эле дүйнөзүндөгү көптөгөн адамдар ушул ислам динине келип, мусулманчылыкты түшүнүп жана ошондой эле динибиздеги бактылуулуктун дамын сезет деген чын жүрөктөн да ишеничим бар. Баракелде. Бүгүнкү темабыз орозо жана жакшылык. Токтолсок, орозо жана жакшылык деп эмнени айтсак болот? Орозо жана жакшылык дегенде биз негизи эле бул орозо бул негизи эле жакшы нерсе. Анан жашоодо негизи эле жакшы менен жаман ар дайым бирге жүрөт, кара менен ак дегендей ошондой эле Куранда деле, негизи хадистерде деле бул жакшылык жана жамандык өтө мындай шайкеш келип өтө мындай көп айтылган да. Мисалы ошо Аллах Таалам айтат силер жакшылыктан жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакыргыла деп. Анан мисалы Аллах Таала дагы бир аяттын маанисин айтат. Силер жакшыны гана сүйлөгүлө дейт да. Аятта. Жакшыны гана сүйлөгүлө, жакшы нерселерди гана айткыла депчи мындай. Эми аяттын маанисин да ушундай келип атат да. Анан андан сырткары негизи эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көпчүлүк учурда жакшылык нерселер менен адамдарды көбүрөөк динге чакырып, көбүрөөк динге алып келген да, негизи эле тарыхтар айта турган болсокчу. Анан биз эмнеге үчүн азыр көбүнчө ушул жакшылыкка басым жасап атабыз? Мынакей биз дагы кече жакында буюрса жакшы жаңылык деген атайын долбоор алып чыгып атабыз. Мунун себеби азыркы учурда Кыргызстанда өтө көп негативдүү окуялар, анан андан сырткары ушул тилекке каршы негативдүү окуялар болуп, анан негизи эле элдин көбү ушул нерсеге абдан көп аралашып кетти да. Биз айтпайбыз Кыргызстанда жалаң гана негативдүү нерселер болуп атат, жалаң гана негативдүү гана жаңылыктар болуп атат депчи. Ал жерде сөзсүз түрдө жанында жакшылык нерселер дагы болуп атат да. Бирок ошол негативди биз өзүбүз көбүртүп, жабыртып, ошол эле ММКларда, башка соцсеттерде ушул нерсе баягы азыркынын тили менен айтканда хайп деп коебуз. Хайп болуш үчүнбү кээ бирлер жаман ниетте, кээ бирлер балким жакшы ниетте эле адамдарды кабардар кылыш үчүнбү же ошол нерседен адамдарга просмотр көрсөтүш үчүн. Просмотрду көбөйтүш үчүнбү же ошол нерседен адамдарга баягы жамандык менен таасир берип биз аларды жаман иштерден тыябыз деши мүмкүнбү? Айтор ушул нерсе абдан элибизди аралап кетти да. Анан ошонун кесепетин дагы биз көрүп келе атабыз. Себеп дегенде албетте эгерде бир адам абдан мындай бир жаман маанайы түшүп нерв деп коет го, ошол нервтене турган болсо, ал сөзсүз түрдө анын бир күндүк жашоосундагы боло турган иштердин баардыгы ошол нерсеге ыкталып, ошол менен улай эле мисалы ал жумушуна келип бирөөлөр менен таасир этет, урушуп кетиши мүмкүн, жаман иштер болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан биз жаңы проектти алып чыгып атабыз, жакшы жаңылык деген. Биз ошо Кыргызстанда болуп жаткан жакшы жаңылыктарды элге жай алдап атабыз буюрса. Муну Кудай буюрса жакшы жаңылыктарды эле көрүп угуп калат экенбиз да. Ооба, Кудай буюрса биз жалаң гана жакшы жаңылыктарды берип атайын элге таратып туруп алып атабыз. Себеп дегенде жаман ансыз эле чыгып атпайбы? Ал эми биз атайын жакшыларын бөлүп алып берели деп атабыз. Себеп дегенде жакшы нерселер биздин баягы жаман нерсенин артында эле калып калып атат дагы. Мисалы фейсбукта деле лентаны түрдүрүп отурушат, инстаграмда деле, бирок жакшы нерселер калып калып атат да. Ошондуктан бизде мынакей кыргыз элинде деле көптөгөн макалдар бар. Мисалы жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейитет дегендей элечи. Негизи эле кыргыз элинин макалы менен хадис аятта негизи эми макал негизи хадис аяттар менен эле ошонун негизинде эле келип чыккан учкул сөздөр да. Анан мен чындыгында кыргыздын макалы менен абдан сыймыктаным да. Анан ошол себептен мисалы Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы өзүнүн ошол пайгамбарчылык доорунда көптөгөн адамдарды жакшылык менен исламга алып келген да. Мисалы өзү пайгамбар болуп турса дагы, мисалы Билал радиаллаху анху күнүндө жана буудайды ушундай кылып тар кылып мындай ошол буудайды унга айлантып атайын такш менен мисалы талкан кылып атышпайбы? Ошону талкан кылып отурганда ушундай бир учурлар болчу экен. Ушундай кылып отуруп артынан келип
ушундай алып Пайгамбар салам жаткызып, ушундай артын караганга дагы мүмкүнчүлүгү болбогон абалда чарчап жүргөн да. Ошондой чарчап калганда Пайгамбар салам келип, ошол адамга дагы жакшылык кылып атат да. Эми бул дегени Пайгамбар салам ошондой жакшылык болсо дагы. Пайгамбар болсо дагы ошол өзүнүн пайгамбарчылык даражасынан дагы мен Пайгамбар салам негизи эле кичипей болгондо, ошо кичипей элдүгүн айылдан көп адамдар жакшылыкка келген да. Мисал алсак эле бир эненин ушундай чоң жүк көтөрүп атканын көрүп, Пайгамбар салам ага жардам берет да. Бул пайгамбарчылыктын башында болгон окуя. Анан ага жардам берип, барып үйүнө жеткизгенден кийин ал апа айтат да, ушундай бир Мухаммед деген бир жалганчы чыгыптыр, ушундай сыйгырчы чыгыптыр, элдин баарын азгырып, азгырып башка бир динге үндөп жүрүптүр. Эгерде ошол адамга туш болуп калсаң, сен ага ишенбе, сен абдан жакшы адам экенсиң деп айткандан анан Пайгамбар салам айтат, ошол жерден мен ошол адаммын, мен ошол Аллахтын расулумун, Аллахтын расулу Мухаммед менмин деп саллаллаху алейхи ва саллям айтканда, тиги адам динге кирген учурунда билебиз. Ошондой эле андан сырткары көптөгөн негизи эле сырттан келген элчилер, башка адамдардын дагы Пайгамбар салямдын кылган жакшылыгынын айынан көп динге киргенин билебиз да. Азыр биз ойлоп атабыз, эгерде биз жаман нерселерди адамдарга көбүрөөк бере турган болсок, алар ошол ушул жаман экен деп ошондон таасирленип, мисалы кыз ала качканды күндө чыгарып атабыз, аны тигин аялды уруп кетти, соуп кетти депчи. Андан баягы балким ойлоп аткандыр, бул нерсе аркылуу биз ушул нерсени тыябыз депчи. Бирок тыйылбай калышы дагы мүмкүн да бул нерсечи. Анткени биз жаман нерсе менен адамдарды кайрадан негативге түртүп, балким ал балким мейли ал адам аны негативге түшкөндөн кийин кыз ала качышы мүмкүн эмес, балким башка бир жаман ишке кирип кетиш ыктымалы бар да. Ошондуктан биз адамдарга болгону жакшы гана нерселерди айтып турушубуз керек. А жаман нерселерди, жаман нерседен эч ким таасир албайт эч качанчы. Жаман нерседен мындай бир жөн эле көрүнүш алышы мүмкүн, бирок эч качан ал нерседен тыйылбайт, тыйылып калабы деп мен эч кандай ишенбейм да. Анан дагы бир нерсе бар. Биз негизи жакшы жакшы деп атканда эмненин жакшы экенин билишибиз керек экен да. Аллах таала айтат Куранда ошо аяттын маанисинде, силер жакшы деген нерсе жаман болуп калышы мүмкүн жана жаман деген нерсе жакшы болуп калышы мүмкүн деп. Бул нерсе дагы жакшылык деген тема көп учурда аябай бир мындай бир тонкий деп козгорчу айткандачы, өзүнө ушундай мамилени талап кылат экен да. Себеби аяр мамилени, аяр мамилени, өзүнө аяр мамилени. Себеп дегенде азыр кээ бир адамдар бар, карасаң күнөө иш кылып жүрөт, бирок ал өзүндө ал нерсени жакшы деп билет да. Мисалы кээ бирөө адат кылып алган, адат кылып алган кээ бир адамдар мисалы арам нерсе менен акча таап өзүнүн үй бүлөсүн багып атат да. Үй бүлөсүн багыш бул анын парызы жана бул жакшылык нерсе. Же болбосо мисалы арам нерсе менен акча таап элдерге садака берип аткандар деле бар да мисалычы. Алар жакшы деп ойлошу мүмкүн, бирок асылында ал жаман нерсе болуп калышы мүмкүн да. Себеп дегенде Аллах таала айтып атат да, силер жакшы деген нерсе жаман болуп калышы мүмкүн, жаман деген нерсе жакшы болуп калышы мүмкүн. Сен арам менен акча таап атасың, бирок ошол эле учурда жардам берип атасың. Эми билбейм, бул нерсени Аллах таала өзү чечетби, ал адамга сооп жазабы, же ал адамдын күнөөсүн кечиреби, кечирбейби, балким ошол менен деле хидаят кылып кетип коюшу мүмкүн да. Бирок жакшы нерсе дегенде ошол биз ошол нерсени эске алып, биз ошол балким исламда негизи эле Пайгамбар салямдын айткан хадистеринде, аяттарда келген аяттардын жана хадистердин маанисинен келип чыккан нерселерге көңүл буруп, ошонун негизинде анан жакшы жаңылыктар деп элдерге чыгарып берип туралы атабыз. Анан буюрса бул нерсеге баардык кыргызстандыктар катышса болот. Себеп дегенде азыр биз Бишкек шаарында туруп эле биздин региондордо болуп жаткан жакшы иштер бар да. Ооба, өтө көп. Мисалы кээ бир адамдар ошол эле бак отургузуп, ошондон акча таап, мисалы Россияга же башка жактарга мигрант болбой жаткан адамдар бар, ошол нерселерге аракет кылып, же болбосо бир жерде дагы бир ошол кайрымдуулук иштер, мигранттар кайрымдуулук иштерин кылып өзүнүн айылына, жергесине мисалы больница салып берип аткан, больница эмес, мындай фап салып берип аткандар бар, суу чыгарып берип аткандар, мечит салып аткандар, мектеп салып аткандар, ушундай адамдар бар да. Ошол нерселердин баардыгын биз элибизге жайып турушубуз керек да. Себеби азыр мен соц тармактарда өзүм абдан көп отурам, айрыкча фейсбукта, инстаграмдачы. Анан көбүнчө эми биз Кыргызстанда фейсбукта аябай мындай бир актуалдуу маселелер болуп, анан жаманы да жакшысы да ошол жака чыгып турат эмеспи. Анан көбүнчө байкасам, акыркы учурда эч эле бир жакшы нерселерди биз адамдар менен бөлүшпөй калдык. Эгерде жакшы нерсе көрө турган болсок, аны өтүп кетебиз, же кирип деле даже ошол видеону деле адамдар көрүп койбойт да. Алар сөзүң козуңду Арайымбек, өткөндө дагы бир блогер менен сүйлөшүп калсак, ушу айтып атат да, мындай деп атат, байке дейт, ушул интернетке, интернет желесине жаман нерсени салсаң же жаман ат менен салсаң, ошону элдер көп көрөт дейт. 80%
көп көрөт дейт. Анан ошол жанан жакшы жаңылыкты көргөндөр 20% экен да. Мындай өзүнө бир үлгү өрнөк ала турган же болбосо билим деңгээлин өсө тургандарчы. Анан ошол деңгээлде мындай жакшы жаңылыктар көрсөтүш үчүн кандай план, программалар бар? Ошол саздан суруу алыш үчүн эмнелерди берсеңер болот? Ошол саздан суруу алыш үчүн негизи адамдарга азыр биз жакшы нерселерди бергенде өтө узун кылып же өтө мындай бир кыска нуска адамдарга аябай бир татаал кылып берип аткан учурлар дагы бар. Мисалы эми көп эле жакшы нерселер болуп атат. Анан алардын бардыгы мисалы Алатоо программасы, ошол нерселер мамлекеттик телеканалдар, мисалы 5-чи телеканал, бул жакта жалаң мисалы жакшы иштерди берип турат да, Кыргызстанда болуп жатканчы. Алар чындыгында болуп атат да, болуп аткан нерсени бериш керек. Анан мен ойлойм, бул эң сонун нерсе, эгерде жакшы маалыматтарды берип турган болсо адамдарда, ал жакшы маанай болот дагы, анан ал чыгып мындай бир коомго жакшы пайда алып келе турган иштерди кылышы мүмкүн да. Анан биздин планда эми албетте биз чоң телеканал болбогондуктан, жөнөкөй блогер болгондуктан биз адамдарга жеңил кылып берели атабыз. Биз эч кандай оорулпайбыз. Мисалы, ошол эле региондордон тартып келген видеолорду, тартып салып келген видеолорду, фотолорду биз монтаждап, толуктап кайра жасап, көркөмдөп, кайра жасап, көркөмдөп көрүп, анан өзүбүздүн анча-мынча сөздөрүбүздү кошуп эле бере беребиз да. Бул адамдардын көп убактысын албайт. Балким ал жаңылыктар ошол жаңылык топтолонго жараша болушу мүмкүн. Мисалы, 10 мүнөттүк болушу мүмкүн, 5 мүнөттүк болушу мүмкүн, балким кээде 3 мүнөттүк деле болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан биз ойлойбуз, мисалы, эгерде адамдарга кыска нуска кылып бере турган болсок, алар көрөт депчи. Анан болушунча кызыктуу бергенге аракет кылабыз, анан элди ошол ар бир видеобузда жакшы нерселерди кылууга чакырганга аракет кылабыз. Ошону менен Кудайым буюрса, биз элди өзүбүзгө тартып кетебизге деген ишенич бар да. Анан албетте сиз жана айтып өттүңүз. Адамдар жаман нерсени бат көрөт экен депчи. Негизи эле биздин билбейм адамдык сапатыбыз же болбосо адамдык ушундай табиятыбыз табият өзү ушундайбы же ушул жаңылыктардын көптүгүнөн ушундай болуп атабы жаман жаңылыктар? Жок, биздин табиятыбыз көбүрөөк ушуга тартып келет го дейм да. Анткени мисалы жаман нерсе көрсөк бат ошол нерсеге азгырылып же болбосо ошону бөлүшкөнгө аракет кылып, ошону айтканга аракет кылып башка бирөөгөчү. Негизи эми бул мен ойлойм, мында бир адамдык сапат абдан көп таасирин берет го депчи. Эгерде чыныгы момун мусулман болсо, адамдык фактор. Адамдык фактор. Эгерде чыныгы момун мусулман болсо, ал эч качан жаман нерсени жайганга аракет кылбайт да, ал наоборот ошол жаман нерсени жашырып жана жакшылыкты жаят ошо менен. Мисалы, жаман нерсени жашырып эле коюп, анан жакшылыкты жайбай койсоң дагы коомдо хаос болуп кетиши мүмкүн да. Жаман нерсени жашырыш керек, бирок ошого жараша кайра жакшылыгын кылыш керек да. Мисалы, биз айтып атабыз, азыр ала качуу деп баардыгын чыгарып, ызычуу болуп, митингге чыгып, ушундай бир иштерди кылып атабыз. Бирок мен ойлойм, мындан бир эч кандай бир таасирдүү нерсе болбойт го депчи. Ооба, митингге чыкканда баягы адамдар келип астына сүйлөп коюшу мүмкүн, маселени чечебиз деп коюшу мүмкүн. Бирок эгерде биз ар бир адам туугандарыбызга, тууган уруктарыбызга, башка бир адамдарга ошол жаман иштерден тыйылууга жана жакшылыкка чакырууга үндөй турган болсок, мен ойлойм, бизге ушундай көрүнүштөрдү алдын алабыз го депчи. Демек ошол жаман нерседен тыйылып жакшы нерсеге чакыруу үчүн биздин эл же мугалимдер, жалпы эле ошол же жаштар же блогерлер эмне кылыш керек? Мисалы, ар бир адам өзүнүн ишин так аткарыш керек деп ишенем мен. Мисалы, блогерлер эмне иш кылыш керек? Блогерлер дагы өзүнө жараша, мисалы, телеканал өзүнө кандай десем, өзүнө тиешелүү атайын баракчалары бар, ал жакта көп алардын подписчиктери бар. Анан биз мисалы блогерлер, журналисттер өтө бир чоң жоопкерчиликти башыбызга артып жүрөбүз. Мисалы, азыр блогерлер көп эле акча табыш үчүн же болбосо просмотр алыш үчүн жеңил желпи эле темаларды адамдарга бере берет да. Мисалы, ал эч кандай адамга пайда алып келбейт. Ал болгону күлүшү мүмкүн, же болбосо отуруп бирөөлөр менен ошону талкуулашы мүмкүн, болду, андан башка пайда алып келбейт. Ошон үчүн эгерде биз баардык блогерлер, журналисттер адамдарга таалим тарбиялык же болбосо кандайдыр бир пайда бере турган контенттерди көбүрөөк бере турган болсок элге, эл ошондой өзгөрөт го дейм да. Мисалы, эл деле берген нерсеңди көрөт да. Эгерде сен жалаң эле жаман нерселерди берип атсаң, жеңил желпи эле, мисалы азыр бизде көбүнчө комедия же болбосо юмор аябай көбөйүп кетти. Өтө көп юмор бизде. Ошол эле биздин мисалы тамашоочу байкелер, мен көрүп жүрөм көптөрүн, жакшылыкка чакырып жүргөндөрү дагы бар. Ошол өзүнүн юмору менен, бирок артында жакшы бир нерселер бар да. Кээ бирлери бар, мисалы калп айтып, же болбосо ошол жерден бирөөнү мазактап, адамдарды юморго салгандар бар. Жана ошондой эле ошол өзүнүн жүрүм туруму менен
адамдарды башка бир тарапка буруп койгондор дагы бар да. Демек пайгамбарыбыз тамашалаган бирок чындыкты айтып. Оо, жана ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям негизи эле тамашалаганда дагы чындыкты айтып тамашалала деп мисалы бардыгына үлгү болуп келбеди же ошондой айткандагы ачык хадистери бар да. Силер тамашаласаңар дагы эме тамашалала депчи. Бирок негизи тамаша мисалы күлүү эгерде жакшы нерселер болсочу, мунун бардыгы мисалы исламда биздин устаздарыбыз айткандай мубах амалдар деп каралган. Бул мындай айтканда сага күнөө деле болбойт, мындай сооп деле болуп кетпейт. Бирок эми күлүп турсаң жакшы, бирок жылмаюу да садака. Жылмаюу дагы садака дейт да. Анан мен ойлойм, биз бирөөнү мазактап же болбосо көчөлөрдөн бирөөнү кармап алып, мисалы адамдарды жаман нерсеге салып, мисалы пранк деп коет, ошону менен адамдарды күлдүрүү бул менчи көп деле пайдалуу эмес да. Ошондуктан бардык блогерлер жана ошондой эле эл бул нерсеге аракет кылыш керек да. Элдин колунда азыр эмне бар? Элдер мисалы азыр бөлүшүү деп коет, поделиться деген өтө чоң оору бар. Сотка, интернет. Ооба, ошолорду бөлүшүп атып эле маалыматтарды. Анан бөлүшкөндө да биз жөн бөлүшпөйбүз, өзүбүздүн оюбузду айтып бөлүшөбүз да. Анан өзүң оюңу айтасың, анан комментарийге кирип адамдар менен кырылышып, ызы чогуштун деле менимче кереги жок да. Ошондуктан биздин мамлекетибиз өнүгүш үчүн азыр жеке эле биздин президентибиз аракет кылбаш керек, жеке эле биздин министрлер жана башка адамдардын коом, эл, коом, эл баардыгыбыз аракет кылышыбыз керек да. Мисалы мен мейли журналист блогермин да, ошол кесипти бүткөм, ошол менен медиа жаатында ар дайым иштеп келе жатабыз да. Мен ушул жаатта элге кандай пайда алып келишим керек, күнүгө ошол нерсени ойлонушум керек да. Демек жакшы жаңылык аркылуу пайда. Мен эгерде мисалы жакшы адамдарга жакшы нерселерди берсем, жакшы жаңылыктарды берип алар маанайын көтөрсөк, же болбосо ошол эле адамдарга пайдалуу контент берсек, мисалы талим тарбиялык, же болбосо жакшы бир мисалы биз негизи эле исламды өзү жакшы деп түшүнөбүз жана ошол ислам дининдеги жакшы нормаларды тарката турган болсок, адамдарга мындай жеткизе турган болсок, ошол коом өзгөрөбү деген ишенчтебиз да. Анан эгерде биз жалаң эле жаман нерселерди берип, же болбосо өзүбүздүн атайын просмотр кылып же хайп болуу үчүн түрдүү маалыматтарды элдерге пайдасын деле, пайдасызын деле, пайдалуусун деле бере бере турган болсок, албетте коомдо хаос болот жана ошондой эле бизде көп адамдар эми азыр мен негизи абдан эле туура эмес көрөм. Болду эми ушуга чейин мамлекеттик кызматкерлерди күнөөлөп келдик, мейли эми алар жептир, коррупция кылыптыр, мейли эми азыр деле балким жеп атышы мүмкүн, бирок мунун баардыгына биз карап келсек эгерде чындыгында өзүбүз эле күнөөлөп атабыз да. Ошондуктан мен ойлойм баардык кыргыз элинде жакшы иштерди кылууга, демек өзгөрүү өзүбүздөн, өзгөрүү өзүбүздөн, жан дүйнөнү өзгөрүш керек, ойду, көздү, колду, бутту, өзүбүз аң сезимибизди жана кылып жаткан иштерибиздин баардыгын жакшы нерселерге ала турган болсок, кудайым буюрса өзгөрөт да. Негизи эле Аллах таала дагы Куранда айтып атпайбы аяттын маанисиндечи, шайтан алейхилана силерди кедейлик менен коркутуп, кедейлик менен коркутат дейт да. Анан ошонун аяттары дагы улантса болот, силер ошондо жаман иштерге кирип кетпегиле депчи. Эми мен ойлойм да, менин жеке оюм да, мунун аятты тапсирлеген жерим жок, урматтуу көрүүчүлөр, болгону эле жеке оюм да мындай да. Биз көбүнчөдө эле ушул шайтан алейхиланын азгырыгынан улам эле жаман иштерге көп кирип кетебиз да. Мисалы кедейликтен коркуп адамдар мисалы аял кишилер боюнан алдырып салып атат, то есть мен кийин бул баламды кантип багам деп, же болбосо ошол эле кедейликтен коркуп мисалы бизнесмендер бири бири менен жаман конкуренцияга барып бири бирин өлтүрүп кеткен бар, же болбосо бизнесин өрттөп кеткендер бар базарларда. Жана ошондой эле кедейликтен коркуп биз адамдар урулук кылгандар бар, урулук кылгандар бар кедейликтен коркуп. Ошондой эле шайтан алейхиланын азгырынан, кедейлигинен коркуп биз мындай бир оңой акча тапканга аракет кылабыз, оңой нерселерге, жеңил желпи, жеңил желпи ушундайларга аракет кылып атып биз анан жаман иштерге көбүрөөк мүмкүнчүлүк, көбүрөөк мындай жол ачып коюп атабыз да. Мен ойлойт элем, эгерде биз Аллах таала ушундай айткан нерсесине көңүл буруп жана Аллах таала айтып атат мен тобокелчилерди сүйөм депчи, анан ошол нерсеге мындай көбүрөөк аракет кылсак биз коомдогу коомдун жакшырышына алып келебизби деген ишенчтемин да. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Баягы убакыт барган сайын карып баратат. Ошондой болсо дагы ушул жанагы жакшы жаңылык деп өзү аты эле жакшы болуп атпайбы? Аты жакшынын заты жакшы дейт. Анан ошондой идеяны көтөрүп башка бышырып ушу элибизге, дүйнө жүзүнө бир жакшы жаңылык берейин деген бул ар бир адамдын ниетке жараша дейт. Анан дагы элибизге мындай жанагы кээ бирлер сатира менен берип атпайбы жаңылыктарды? Дагы кандай жакшы жаңылыктар жетпей атат сиздин көз карашыңызда? Сатиралык жаңылыктар дагы бир эсе жакшы, себеби эми жаңылык дегенде жаңы нерсе ушундай деп түшүнөбүз да бизчи. Анан сатира менен бергенде адам эмоция менен кабыл алганда маалыматты,
ал көбүрөөк эсинде сакталып калат экен да. Эгер де эмоция албетте адамда ошо берип аткан маалыматыңда эмоция болсо, адам көбүрөөк сактап калат экен да. Анан биз биз бере турган стиль биз тамашалабайбыз. Албетте элдерди мындай күлдүрүп жаңылык айтпайбыз. Болгону гана жакшы позитивде жакшы жаңылыктарды берип турабыз. Анан өзүбүздүн мындай бир жеке комментарийлерибиз дагы болот да. Анан мен бардык эле блогерлерди, журналисттерди ушул нерсеге да чакырып өтөт элем. Келгиле эле азыркы учурда жакшы нерселер абдан көп болуп атат. Кыргызстанда бизнес өнүгүп атат акырындык менен. Мисалы өзүбүздүн өндүрүш бар, өзүбүздүн өндүрүштө көп эле нерселер чыгып калды. Ошолорду элге жаялы. Ушундай маалыматтарды элге эгерде бере бере турган болсок эле, мейли ал бүгүн сиздин көрсөтүүңүздүн просмотру аз болсун, эртең аз болсун, бүрсүгүн аз болсун, бирок эгерде ошол нерсени 1000 адам көрсө дагы, ошо 1000 адам сиздин видеоңуздан пайда ала турган болсо, бул өтө чоң жетишкендик да. Анан 200 миң, 300 миң адам көрүп деле, бирок сизден ага эч кандай бир пайда болбосо, мен ойлойм, бул балким сизге бул дүйнөдө материалдык жактан акча тыйын алып келип атышы мүмкүн, бирок биз бул дүйнөдө эч качан түбөлүктүү болбойбуз. Мынакей эртең бир сүгүн эле өтүп кетишибиз мүмкүн. Кече күнү бүгүн бар, эртең жок. Бүгүн бар, эртең жок. Мисалы кече күнү жүргөнсүң, эртең жок болуп калышы мүмкүнсүң да. Мынакей жаман илдеттер келип, кандай адамдарды бир учурда эле канча деген миңдеген адамдарды алып кетип калып атат да. Ошондуктан биз ар дайым бул дүйнө менен акыретти биргеликте шайкеш кылып ала жүрүшүбүз керек деген ойдомун. Жакшы. Анан мындай Кудай буйруса жакшы жаңылык деп атабыз. Орозодо дагы кандай жаңылыктарыңызды эл күтсө болот? Орозо айында ичинде. Негизи орозо айында дагы жакшы пландарыбыз бар болчу. Элдер менен сурамжылоо жүргүзүп, кызыктуу дагы контент берип туралы дегенчи. Орозодо кандай балким ошол мисалы сиздин жакшы жаңылык жакшы жаңылыкка мындай элди чакырып, балким бир андай жакшы жазгандарга же жакшы жаңылык бергендерге китеп белек берип, ушундай ушундай да пландар барбы? Буюрса ал нерселерди дагы кылабыз. Кудай буюрса. Келечекте. Себеп дегенде мисалы бизге берип жаткан адамдар бир бериши мүмкүн, эки бериши мүмкүн, үчүнчүсүндө ал мисалы башка жумуштар чыгып калышы мүмкүн. Бирок биз ошол адамдарды кызыктыруу максатында мисалы ал жактарга колдон келген жардамыбызды же болбосо колдон келген мисалы китеп, ар түрдүү белектерди дагы Кудайым буюрса берип турабыз. Андан тышкары дагы биз ушул Рамазан айында жакшы дагы бир проектти ишке ашырабыз буюрса. Бул нерсе мисалы мусулманчылыкта, исламда азыр эми коомдо мисалы Кыргызстанды эске алганда эле Кыргызстанда 88-90% мусулман эли болуп саналат. Жана мусулман эл албетте ошо исламдагы нормаларды, исламдагы адал арам маселесин жана исламдагы эле көп нерселерди алганга укуктуу деп ойлойм мен. Анан биз ошол көп азыркы учурда мисалы кыз ала качуу болду, кыз ала качуу болду, анан ал жаман окуялар менен бүттү мисалычы. Анан аны ар ким ар кандай талдап атат да азыркы учурдачы. Бирөөлөрү жүрөт мисалы эркектер силер киши эмессиңер, аялдардын баарын кордоп атасыңар депчи. Дагы бирөөлөрү жүрөт силер аялдар өзүңөр шумшуксуңар силер деген кунажын көзүнсүзбөсө бука жибин үзбөйт болуп мындай бир эки жака талаш жүрөт да. Бул учурда сиздин көз карашыңыз кандай? Мусулмандын өзүнүн көз карашы бар жана мусулмандын өзүнүн принциби бар жана мусулмандын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, пайгамбар айткан, анын жараткан айткан нерселери бар. Ошол көз караш менен биз коомго карап жана ошол аркылуу жооп беребиз да. Анан ошондуктан биз ошол ушундай абалдар жаралганда биз именно мусулмандын көз карашын берип туралы деп атабыз. Кудайым буюрса бул дагы жакшы долбоорго деп ойлойм. Муну менен дагы буюрса биз мусулман коопчулугуна жана жалпы эле адамдарга ислам дининин кандай таза экенин жана ислам дининин кандай бир адилеттүү адамдарга кандай адилеттүү мамиле кылат экендигин көрсөтүп бере эле атабыз. Негизи эле сиз кандай деп ойлойсуз деп калдыңыз жана кыз ала качуу боюнчачы. Бизде ислам дининде бул нерсе жок, жат көрүнүш. Анан албетте негизи менен мындай өзүм жаш болгондуктан мурунку учурларда бул кандай ишке ашып келгенин мен билбейм. Мурунку учурларда балким кыз ала качуу деген бизде болгондур, бирок балким кандайдыр бир башка
Маниде келиш мүмкүн же башка бир. Анда жашайым деп алагачы, балдар менеси болот деп, акныке кыйып деп мындай жоопкерчилик өтө чоң болчу да. Мисалы, азыр Айбек бизде 5-4 мүнөт убактыбыз калды. Анан дагы токтолсок ушул жакшы жаңылыкка, жакшы жаңылыкка мынакей Кудайга шүгүр орозо айында кирип келдик. Кудайга шүгүр ушул орозого жетишкен. Анан дагы биздин жакшы жаңылыгыбыз бар, ушул кут курулуш компаниясы ушул орозодо 30 күн теле долбоорун каржылап демөөчү болуп атат. Кут курулуш компаниясынан үй алыңыздар, үйлүү болуңуздар. Кут туу берекелүү үйлөрдөн болсун. Ошол жерден Кудай бирсе келечекте келин алып, кыз узатып, Кудай бирсе. Ушундай жаңылыктарыбыз бар. Анан 5-чи каналда Кудай бирсе орозодо 30 күн теле долбоору 6:30-дан 7:00 чейин чыгат. Анан кайтылоосу да бар. Ада бир жакшы жаңылык, ошол баягы тарайих намастан элдер келип, ооз ачарга жакын учурларда чыгат. Буйрса 3-3-төн ар көздө. Аны көрүп турсаңдар болот. Анда дагы жаңылыктардан болсо, жакшы жаңылыктардан. Мен абдан кубанып турам. Бул дагы абдан жакшы долбоор. Мынакей орозодо 30 күн деп адамдар канча деген пайдаларды алып атат, канча деген түрлүү-түрлүү жакшы темалар болуп атат. Мынакей мына китептердеги адамдарга белек кылып, анан негизи эле мен кыргыз элине убакыт чектелип калыптыр, өзүм кыргыз элине болгон кайрылма айтып кетсем. Урматтуу момусулун бир туугандар, баардыгыңыздар дагы бир жолу Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктап өтөм. Ушул айда биз жөн гана ачка болуп эле жүрө бербестен өзүбүз жакшы аракеттерди кылып, мисалы Аллах Таалам бул айда берекелүү Куранды түшүргөн, ошол Куранды окуп, эгерде арабчасын билгендер болсо, билбегендер болсо, мынакей азыркы учурда көп эле мындай бир китептер чыгып атат, абдан көбөйүп калды. Бул жерде ошол Курандын кыргызча котормосунун маанилери жазылган, ушул нерселерди окуп болсо деле көптөгөн өзүбүзгө жакшылык кылсак дагы, анан коомго биз жакшы нерселерди бере алабыз. Ошондуктан баардыгыңыздарга бул айда өзгөрүүнү каалайт элем. Өзгөрүү албетте өзүбүздөн. Аллах Таала деле Куранда айтат, эгерде коом өзүндөгү нерсени өзгөртпөсө мен аны эч качан өзгөртпөйм депчи. Ошондуктан келгиле баарыбыз өзүбүз өзгөрөлү, жана мамлекетибиздин өнүгүшүнө, Кыргызстандын өнүгүшүнө албетте ар бирибиздин салымыбыз керек. Муну жеке эле биз президенттин же министрлердин мойнуна илип коюудан алыс болушубуз керек. Ошондуктан баардыгыңыздарды жакшы иштерди кылууга жана ошондой эле көптөгөн эгерде кимдир бирөө жакшы иш кылып аткан болсо ошого себепкер болуп жана биздин дагы долбоорду Кудай буюрса келечекте колдоп бересиздер деген ишенчтемин жана ошол нерсеге сиздерди чакырып атам. Рахмат, Алла ырза болсун. Блогер, журналист Олжобай уулу Райымбек болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, тебеленген гүл карып, текке кеткен күн карып, жээлбей калган аш карып, элинен аскан баш карып дейт. Ким ар бир ишке себепчи болсо, аны аткаргандай сооп алат деген пайгамбарыбыздын керемет хадиси бар. Орозодо 30 күн теле долбоору силер менен болду. Кийинки оодон амандашканча Кудай Таала баарыңыз, баарыбызды, эл журтубуз менен, дүйнө жүзү менен тынчтыкта, амандыкта бололу. Ассалам алейкум.